Башыбызга көп кырсыкты кондуруп, жан дүйнөнү жабыркатып, тоңдуруп, өлкөбүздүн өнүгүүсү басаңдайт төбөбүздөн баскан сайын зомбулук. Билим керек тайгак жолдо кечүүдө, билимсиздер адамдыктан кетүүдө. Күн да келет ар бир ишти жети өлчөп, акыл менен, билим менен чечүүгө. Арман болуп наристелер тумардай, азап чегип жапжаш кыздар чынардай, аял заты ыза муңда күн көрөт, зомбулуктан, зордуктардан чыга албай. Акыл эсти кара күчкө башкартып, келечектин карегинде жаш калкып, кайсы күнгө баратабыз башы жок, эң милдеттүү эмдөөлөрдөн баш тартып. Натыйжада оору тарап жугуштуу, коркунучка алып барат улутту. Көөдөн сөздөр жапыздыкта ойлонгон көк асманга айдап кирди булутту. Уул кызын таштап коюп баскандар, билимиң жок, чөнтөгүңдө акчаң бар, мекенинде ата энесиз муңайып, мээрим көрбөй өсүп жатат жаш балдар. Терең ойлон, бутагың бар, шагың бар, өсө турган, өнө турган чагың бар. Айкөлдүктү каныңдагы ойготсоң, азгыра албайт түркүн диний агымдар. Динге таяп укуктарды чектебе, эркиндикти, адамдыкты тепсебе. Качан булар бизди барктап жашайт деп күтүп калды акыл менен эс деле. Чыгасыңар бейишке дейт түркөйлөр, согушка айдап билими жок жаштарды. Кесип менен, билим менен келгиле, кетирели коркунучтуу тактарды. Билим алуу ар бир элдин тилеги, билим гана бактылуулук жүрөгү. Минди жыгат күчтүү болсо билими, бирди жыгат күчтүү болсо билеги.